Агалар, достор, инилер, баарыңыздарга Жараткан Алла Тааланын саламы, тынчтыгы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр. Жараткан Алла Таала баарыбызды мына бүгүн жума күнү мечитте дидарлашып, ыймандашып, чогуу Алланын фарызы жума намазды окуйн деп турабыз. Урматтуу агайын, мусулман бир тууган, Алла Таалам кыямат күнү жар салат экен: «Мен үчүн бири бирин жакшы көргөндөр кайда? Мен үчүн бири бирин зыярат кылгандар кайда? Мен үчүн бири бирине жардам бергендер кайда? Мен үчүн жыйналгандар, мен үчүн отурушкандар кайда? Аларга менин мухаббатым важип болду», — дейт экен. «Булар бейишке кирсин, анан калган эсебин китебин баштайбыз», — дейт. Алла Таала акыркы дини ислам дини, акыркы пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, акыркы китеби Курани Карим. Жараткан Алла кыямат күнгө чейин бүткүл адамзатка жашоонун үлгүсү, өрнөгү, бактылуулуктун жарчысы, бүткүл ааламдын ырайымы кылып Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламды жиберди. Алла Таала бизге ыйман берип, пайгамбарыбызды жиберип, өтө улуу жакшылык кылды. «Силер пайгамбардын аркасын карап жашагыла, пайгамбардын аркасын карап өзүңөрдү оңдогула, түздөнгүлө. Пайгамбар кандай нерсени силерге берсе, ошону алгыла, эмнеден тыйса, андан тыйылгыла. Анткени ал зат бүткүл ааламга ырайым чачып келген, өзгөчө адам баласына ырайымдуу жашоону үйрөтүш үчүн келген». Биздин пайгамбарыбыздын аты Набию Рахма, ырайымдуу пайгамбар. Ырайымдуу соодагерлерди, ырайымдуу дыйканчыларды, ырайымдуу ата энелерди, ырайымдуу жетекчилерди, ырайымдуу үй бүлөнү курганды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип үйрөтүп, мээнет кылып кеткен. Туугандар, рухамау байнахум. Пайгамбарыбыздын мээнети аркылуу сахабалар мурда бири бирине таш боор эле, мурда бири бирине душман эле, бири бирине алар ырайымдуу болуп калышты. Ошон үчүн пайгамбарыбыз буйрук берди: «Ирхаму ман фил ард ярхамукум ман фис сама, аррахимун ярхамухумур рахман». Жер бетиндегилерге ырайымдуулук кылгыла, асмандагылар силерге ырайымдуулук кылат. Ырайым кылуучу Алла ырайым кылуучуларга гана ырайым кылат дейт. Ошон үчүн, туугандар, биздин динибиз таш боорлуктун дини эмес, көк беттиктин дини эмес, текеберликтин дини эмес, кек сактагандын дини эмес, душмандашкандын дини эмес. Биздин динибиз боорукер, кең пейил, кич пейил, ынтымактуу, ырайымдуу, жөнөкөй, уяттуу, берешен, баатыр. Мынандай биздин динибизди үйрөткөн дин. Туугандар, динибиздеги эң биринчи нерсе — ыйман, экинчиси — амал, үчүнчүсү — адеп ахлак. Баардык пайгамбарлар ушул үчөөнө чакырган. Адам атабыздан тартып пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга чейин канча деген миң пайгамбар келген, 124 000 азы көп пайгамбардын баардыгынын чакырыгы ушул: ыйман келтиргиле, ыйман менен жашагыла. Каерде, шаарда болосуңарбы, айылда болосуңарбы, эркек болосуңбу, аял болосуңбу, байсыңбы, кембагалсыңбы, айырмасы жок, ыйман менен жаша. Үйдө дагы ыймандуу, көчөдө дагы ыймандуу, базарда дагы ыймандуу, сапарда дагы ыймандуу, баардык жерде ыймандуу. Ыйман менен ыйман. Ыйман деген эмне десеңиз, ыйман — Алла Таалага ыйман келтирүү. Кантип ыйман келтиребиз? Жараткан Алла бар деп, жалгыз деп, шериги жок деп, кудурети чексиз деп, казынасы кең деп, баардык нерсени билип турат, көрүп турат, угуп турат деп, менин жаратуучум, күн сайын өмүр берүүчү, эртеге кайтуучумун, менин өлүмүм дагы, жашоом дагы Аллага таандык, ырыскы берүүчү, жамандыктан сактоочу, өң түс берүүчү, каалаганын жаратып, каалаганын жок кылуучу жараткан Алла Таалага ыйман келтиребиз биз. Бул ааламдын кожоюну Алла. Ибадатка жалгыз гана Алла Таала ылайыктуу, анын шериги жок. Ибадат Алланын акысы. Биринчи ушу ла илаха иллаллах жүрөгүбүзгө орносун, жүрөгүбүздөн баардык Алладан башкадан болот деген ишеним чыксын, Алладан башкадан үмүт чыксын, Алладан башка коркуу чыксын. Жараткан Алла Тааладан үмүт, Жараткан Алладан коркуу, Жараткан Алланы сүйүү, Аллага жакындоо, Жараткан Алла Таала неаматка шүгүр кылуу, буйруктарына баш ийүү, Алла Тааланын мынакей берген китебин бекем кармоо. Жүрөгүбүздө мына ыйман Аллага, Алла Тааланын китептерине, Алла Тааланын периштелерине, Алла Тааланын пайгамбарларына, Жараткан Алла Тааланын тагдырына, Жараткан Алла Тааланын кыямат күнүнө ыйман келтиребиз. Мына ушул ыйман менен жашайлы, күн сайын ушул ыйманды бекемдейли. Алла Таалага болгон ишенимибиз, булар ушу алтоо тең гайып дейт. Тагдырга ишенебиз. Мына тагдырыбызда мына бүгүн жолукканыбыз кокустан эмес, мунун жолукканыбыз тагдырыбызда бар экен. Бул жер менен асманды жаратаардан мурда, 50 000 жыл мурда тагдыр калеми жазып койгон. Бүгүн замандаш болуп жашап атабыз, бүгүн, альхамдулилля, дос болуп жашап атабыз, сырдаш болуп жашап атабыз, туугандар. Мындай аман мамлекетте жашап атабыз, Кыргызстан деген мекенде жашап атабыз, эгемендүү деген мамлекетте жашап атабыз, дин эркиндиги толук камсыздалган мамлекетте жашап атабыз, тынчтык, амандык мамлекетте жашап атабыз. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр. Биздин заманыбызда, биздин мынакей ушу кезибизде ушундай неаматтар өзгөчө берилген. Союз убагында кандай эле, мына аксакалдарыбыз билет. Кана, каяктагы намаз, мынандай жаштардын мечитке келгени, мынандай мечиттердин курулганы, мындай сөздөрдү, Алланы улуктаганыбыз, Куранды окуганыбыз, ажылык, умрага сапарга барганыбыз, бул каяктагы бар эле, түшүндө көрүшчү эле. Мына бүгүн өмүрүбүздө көрүп атабыз. Алланын неаматтары чексиз. Шүгүр кылайлы, көбөйтүп берет. Шүгүрсүздүктөн сактанайлы, алып коет. Шүгүрсүздүктөн сактанайлы, алып коет. Ошон үчүн, агайын мусулман бир туугандар, ыйман менен жашайлы. Каерде болсо ыймандын сөзүн сүйлөйлү, ыймандын көз карашы менен карайлы, ыйман менен түн өткөрөйлү, ыйман менен күндүз өткөрөйлү. Ыйман менен турган, ыйман бул дөөлөтү канчалык курулса, канчалык Алла Таалам жүрөгүбүзгө бекемдеп берсе, ошого жараша ырайымдуу болуп калат экен адам баласы. Ыйман күчөйсө, Алладан коркуу күчөйөт, күнөөдөн сактануу күчөйөт, ибадат күчөйөт, Алладан үмүт күчөйөт, акыретке даярдануу күчөйөт, намаз оңолот, адамдын пейили оңолот, адамдын амалы оңолот, жүрүш турушу оңолот, баардыгы оңолот ыйман оңолсо. Ошон үчүн Аллага болгон ыйман 24 саат бизди карап турат. Инналлаха кана алейкум ракиба. Алла силердин үстүңөрдө көзөмөл. Түндөсү дагы көзөмөл, күндүзү дагы көзөмөл, жумуштасыңарбы, көзөмөл деп турат. Алла көзөмөл деп турат. Сапарга чыксаң дагы, караңгы түндө дагы, үйдүн ичинде дагы, жалгыз жүрсөң дагы, подвалга кирсең дагы, Алла көзөмөл деп турат. Арам нерседен сактан, арам нерсени ташта, Жараткан Алла Тааланы сүйүп жаша, Алладан коркуп жаша, Алладан үмүт кылып жаша, Алла Субханаху Таалага баш ийип жаша. Жараткан Алла Таала ошон үчүн бизге өмүр берип атат, мына акылды ошон үчүн берип атат, ырыскыны Алла Таала ошон үчүн берип атат. Эмне үчүн? Алланы сүйүп жашай, Алла Тааланы сүйүп жашасын. Себеби бул ааламдын кожоюну өзү. Жерден баардык жемиш Алланын буйругу менен чыгат, туугандар. Бул күн Алланын буйругу менен жаркырап турат. Ай, асман, жылдыздын баардыгын Алла Таала жаратты. في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Алла ушундай зат, асмандарды жаратты, жерди жаратты 6 күндө. 2 күндө жерди жаратты, 2 күндө асманды жаратты, 2 күндө жердеги жарактыкты баардыгын жаратты. 6 күндө жаратты Алла Таала. Алла мурда аршы бар эле, анда мурда суусу бар эле, анда мурда жараткан Алла Таала эми айтып атат, максатын айтып атат. Жер менен асман, суу менен аршты жараткандын максаты адам баласы жакшы амал кылсын, адам баласы жакшы амал кылсын. Мен силерди жакшы амал кыласыңарбы деп ушуларды жараттым, сынаш үчүн жараттым. Шайтандын азгырыгы дагы бар, бир жагынан пайгамбардын чакырыгы дагы бар. Шайтандын азгырыгына кулак салба, пайгамбардын чакырыгына кулак сал. Оңолом десең, пайгамбардын чакырыгына кулак сал. Пайгамбардын аркасынан жүр. Бейишке чыгам десең, түбөлүктүү акыретимди оңдоюн десең, пайгамбардын аркасынан жүр. Шайтан да бар, шайтан да бар. Шайтан өзү менен тозокко даярдайт, тозоктун отуна, азапка даярдайт. Ошон үчүн, тууган, муну Куранда баардыгын ачык айтып берип койду. Демек, жер менен асмандын жаралуусу жакшы амал үчүн экен, бузукулук үчүн эмес экен, кутурган үчүн эмес экен, шайтандаш үчүн эмес экен. Жердин 1 метр квадраты кан төккөнгө жаралган эмес. Жердин 1 метр квадраты арам ишке, күнөөгө, кылмыштуулукка жаралган эмес, тууган. Ишенип коюңуз, Курандын айтуусу, ааламдын кожоюну айтып атат, ааламдын жаратуучусу айтып атат, сиздин, биздин Робубуз айтып атат, бүткүл ааламдын Робусу айтып атат: жер менен асманды мен жаратканым жакшы иштерди гана кылыш үчүн. Жакшы иш кайсы, жакшы иш кайсы, жаман иш каяктан билебиз? Кыжалат болбогула, кабатыр болбогула, ойлонбогула. Мен силерге пайгамбарды жиберем, китепти түшүрөм. Ошол пайгамбар келип, жакшы эмне, жаман эмне айтып берет. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам адамзаттын жакшысы, адамзаттын даанышманы, адамзаттын берешени, адамзаттын баатыры, адамзаттын билимдүүсү, адамзаттын жоомарты, адамзаттын ыйыгы, адамзаттын улусу, эки дүйнөнүн таажы, Алланын эң сүйкүмдүүсү, бүткүл адамзатка жол башчы. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Силерге эң чырайлуу өрнөк Мухаммад алейхисаламдын жашоосунда. Эй, байлар, пайгамбарыбызды карап жашаңыз, сизге өрнөк бар. Эй, кембагалдар, пайгамбарыбызды карап жашаңыз, сизге өрнөк бар. Урматтуу аталар, урматтуу эркектер, күйөөлөр, пайгамбарыбызды карап жашаңыз, сизге өрнөк бар. Ыймандуу ата кандай болот, бактылуу бала кандай болот, бактылуу аял кандай болот, бактылуу келин кандай болот, бактылуу кыз кандай болот, бактылуу жетекчи кандай болот, бактылуу баш ийген кандай болот, бактылуу кошуна кандай болот? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып койгон: 24 саат таза жашоо алып келди, кабыл алып койгула. Берекелүү жашоо алып келди, кабыл алып койгула. Нурлуу жашоо алып келди, уяттуу жашоо алып келди, кичпейил жашоо алып келди, бири бирине ырайымдуу жашоо алып келди. Пайгамбардын жашоосун кабыл алгыла. Түштүктү карап, түндүктү карап, чыгышты карап, батышты карап жашабай, силердин пайгамбарыңар бар. Силер жолдон адашкан эмессиңер, жол башчыңар бар. Пайгамбар тамак жегенди үйрөттү, акча тапканды үйрөттү, сарптаганды үйрөттү, көз карашты үйрөттү, ыйлаганды үйрөттү, кыжалат болгонду үйрөттү, сүйүнгөндү үйрөттү, кийингенди үйрөттү. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам эң таза жашоо алып келди, эң бактылуу жашоо алып келди. Көзү көрбөгөн да бактылуу болот, буту баспаган да бактылуу болот, аз жашаган да бактылуу болот, бала чакалы болбогон да бактылуу болот, кембагалы дагы бактылуу болот, кулиги дагы бактылуу болот, байы дагы бактылуу болот, бийи дагы бактылуу болот. Бир эле шарт: пайгамбарыбыздын жолунда жашайт. Пайгамбарыбыз 24 саат ырайымдуу, мээримдүү, жөнөкөй, таза жашоо алып келди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошон үчүн ыйман менен жашайлы, Аллага ыйман келтирип, акыретке ыйман келтирип жашайлы, туугандар. Өлгөндөн кийин тирилебиз, тирилем деп жашайлы. Эсеп китепке барабыз, Алланын алдында эсеп китеп бар, бейиш бар, тууган, дозок бар, тараза бар. Бекем ишениңиз, шектенбеңиз, күмөн сүрөбөңүз. Акыретте пулсирот деген бар, кабырда сурак деген бар, хашарда майдан бар. Баарыбыз топтоло турган, жалгыз жалгыз келесиңер деген Алла Таала. Атаңыз менен барбайсыз, апаңыз менен барбайсыз, аялыңыз менен барбайсыз, балаңыз менен барбайсыз, кызыңыз менен барбайсыз, досуңуз менен барбайсыз. Алланын алдына жалгыз барасыз, жалгыз эсеп китеп бересиз. Ар бир сөзүңүзгө эсеп бересиз, ар бир ишиңизге эсеп китеп бересиз. Кайсыга кантип, кайсы стандарт менен эсептейт десеңиз, Куран стандарты менен. Алла Таала кыямат күнгө чейин калтырган китеби Куран. Куранды эч ким өзгөртө албайт, эч ким жок кыла албайт, эч ким бурмалай албайт. Алланын улуу китеби, ыйык китеби, берекелүү китеби, нурлуу китеби, адам баласына жолдомо, адам баласына туура багыт бере турган, адам баласын бейишке жетелей турган, адам баласын шайтандын азгынынан сактай турган, адам баласын ынтымак кыла турган, адам баласы чыныгы адам деген атта жашоосун өткөрө турган касиеттүү китеп Куран. Курани Карим Алла Тааланын китеби, Алланын сөзү, Алланын каалоосу. Урматтуу агайын, мусулман бир туугандар, Куран менен Алла Таала кыямат күнү соттойт. Куран менен Алла Таала соттойт. Ар бирибиздин ишенимибизди Куранга салып көрөт. Ар бирибиздин ибадатыбызды, намазыбызды Куранга салып көрөт. Зикирибизди Куранга салат, акча тапканыбызды Куранга салат, акча сарптаганыбызды Куранга салат, илимибизди Куранга салат, такыбалыгыбызды Куранга салат, шүгүрүбүздү Куранга салат, сабырыбызды Куранга салат, сүннөтүбүздү Куранга салат. Ибадаттардын баардыгын, орозоңуз болсун, зекетиңиз болсун, ажылыгыңыз болсун, умраңыз болсун, дуаңыз болсун, зикириңиз болсун, салаватыңыз болсун, баардыгы Курани Каримге салып көрөт. Кулк мүнөзүбүздү Куранга салып көрөт. Канчалык Куранга дал келсе, канчалык Куран стандартына ылайык келсе, ошого жараша Алла Тааланын тарабынан бактылуулуктун чечими чыгат. Канчалык дал келмесе, Кудай сактасын, кордуктун, бактысыздыктын, азаптын, жазанын чечими чыгат. Ошон үчүн келиңиздер, Куран менен жашайлы, Куранды сүйүп жашайлы, Куран окуп жашайлы, Куран менен нурланып жашайлы, Куран мүнөздүү болуп жашайлы. Куранга ыйман келтирели. Алланын китеби Куран, акыркы Алланын китеби. Ким ыйман келтирбесе, мусулман эмес. Ким пайгамбарыбызга ыйман келтирбесе, мусулман эмес. Ахиретке ыйман келтирбесе, мусулман эмес. Тагдырга ыйман келтирбесе, мусулман эмес. Периштелерге ыйман келтирбесе, мусулман эмес. Аллага ыйман келтирбесе, мусулман эмес. Ошон үчүн, туугандар, өлгөндөн кийин тирилем деп жашайлы. Ар бир сөзүбүзгө Алла Таала жообун берет, ар бир сөзүбүзгө жооп берет. Жабрайыл периште келди, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга келип туруп айтты. Периштелердин мырзасы Жабрайыл периште, адамзаттын мырзасы Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Периштелердин мырзасы пайгамбар адамзаттын мырзасына келип айтып атат: «Я Мухаммад, эй Мухаммад, иш ма шит фа иннака маййит». Каалашыңча жаша, бирок баары бир өлөсүң. Пайгамбарыбызга айтып аткандан кийин сиздин башыңыз, биздин башыбызда өлүм жокпу? Бул дүйнөдө эмне, биз өткөнгө келгенбиз, калганга келген эмеспиз. Бул дүйнөгө, бул дүйнө өтө турган дүйнө, кала турган дүйнө эмес. Бул дүйнө ахиретти кура турган дүйнө, ахиретти буза турган дүйнө эмес. Бул дүйнө Алланын өкүмдөрүн аткара турган дүйнө, кутура турган дүйнө эмес. Агайын мусулман, туугандар, мынакей Жабрайыл периште пайгамбарыбызга айтып атат: «Каалашыңча жаша, бирок баары бир өлөсүң». وَأَحْبِبْ مَنْ شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ. Каалаганыңды жакшы көр, каалаганыңды жакшы көр, бирок баары бир коштошосуң дейт. Баары бир ажыраша турган, же ал сенен мурда кетип калат жакшы көргөнүң, же сен андан мурда кетип каласың, но ажыраша турган күн бар. وَأَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ. Эми угуп алыңыз, үчүнчүсү: каалагандай амал кыл. Урматтуу шамалды сайлыктар, таш көмүрлүктөр, нокендиктер, каалагандай амал кыл. Билип кой, бирок сөзсүз Алла Таала акысын берет. Жакшылыктын акысын жакшы берет, чынчылдыгыңыздын акысын берет, жылмайганыңыздын акысын берет, ыйлаганыңыздын, көз жаштын акысын берет, мечитке кадам таштап келгениңиздин акысын берет, адилеттүүлүк чечимдин акысын берет, шүгүрчүлүгүңүздүн, каниеттүүлүгүңүздүн, кайраттуулугуңуздун, сабырдуулугуңуздун, таарат алганыңыздын, садака бергениңиздин, ата энеңизге кызмат кылгандын, бир тууганга кызмат кылгандын, бирөөгө айыбын жашырганын, бирөөгө жакшылык кылганыңыздын баардыгын Алла Таала акысын берет. Кудай сактасын, арам боло турган болсо, анын дагы жазасын берет. Зынанын жазасын берет, уурулуктун жазасын берет, калп айткандын жазасын берет, адилетсиздиктин жазасын берет, таш боордун жазасын берет, текеберликтин жазасын берет, көрө албастыктын жазасын берет, намаз окубагандын жазасын берет, орозо тутпагандын жазасын берет, Куран окубагандын жазасын берет, сүннөткө каршы чыккандын жазасын берет, баардыгынын жазасын берет. Тууган, ар бир сөздүн, ар бир амалдын акысын, жазасын берет Алла Таала. Агайын мусулман, бир туугандар, убактыбыз аз экен, бирок Алла Таалага чексиз шүгүрлөр. Келиңиздер, иншалла, ыйман менен жашап, амалдарыбызды оңдойлу, ар бирибиз өзүбүздү оңдойлу. Иншалла, мен оңолсом, эл оңолсо, аалам оңолот, тууган. Ошон үчүн оңолууну өзүбүздөн баштайлы. Ыйманды, ишенимдерибизди оңдойлу, амалдарыбызды оңдойлу, сүйлөгөнүбүздү оңдойлу, ой жүргүзгөнүбүздү оңдойлу, бирибизге болгон мамилебизди оңдойлу. Үчүнчүсү мына кулк мүнөз. Пайгамбарыбыз кулк мүнөздүн, Аллаху акбар, имамы, улуу кулк мүнөздүн ээси, мурунку, кийинки, алгачкы, кийинки баардык кулк мүнөздөрдүн туу чокусунда келген өзү айткан: «Иннама буисту лиутаммима макаримал ахлак». Мен бул дүйнөгө жиберилгенимдин максаты кереметтүү кулк мүнөздөрдү толуктоо үчүн келдим дейт. Кереметтүү кул, кичпейилдикти пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, шүгүрчүлүктү пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, кең пейилдикти пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү. Жоомарттыкты пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, кечиримдүүлүктү пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, бирөө жамандык кылса, жакшылык кылганды пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, зулумдук кылса, кечиргенди пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, сабырдуулукту пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, кайраттуулукту пайгамбарыбыздан үйрөнөйлү, пайгамбарыбыздын мүнөзү менен мүнөздөнөйлү. Ошон үчүн келиңиздер, туугандар, ыйманыбызды дагы, амалыбызды дагы, мүнөзүбүздү дагы өзүбүздүкү оңдосок, ушунун аты ибадат. Эми коомчулукту оңдосок, ушунун аты даават. Ошон үчүн, иншалла, ибадат кылайлы, ибадатка чакырайлы, жакшы иш кылайлы, жакшылыкка чакырайлы, жамандыктан тыйылайлы, жамандыктан элди тыяйлы, ушунун баарына аракет кылайлы. Жана, туугандар, бүткүл ааламга дуа кылайлы. Ааламга Алла Таалам тынчтык берсин, азыр аалам тынч эмес. Ааламдагы инсандарга Алла Таалам ыйман берсин, шайтандык бербесин, шайтандабасын. Дуа өзгөчө Кыргызстан мамлекетибизге, элибизге, журтубузга дуа кылайлы. Алла Таалам хидаяттын эшигин ачсын, ынтымактын эшигин ачсын, биримдүүлүктүн эшигин ачсын, ырыскыбызды мол кылып берсин, ортобузда ынтымак берсин, бири бирибизди чын жүрөктөн сыйлаган, урматтаган, сындаган эмес, сыйлагандардан кылсын Алла Таалам. Ошон үчүн элибизге дуа кылайлы. Мынандай эгемендүү мекенибизге мына азыр, кудай кааласа, 31-августта канча болуп калат экен? 31, 91де 34 жыл болуп атат. Алла Таалага чексиз шүгүр, 34 жылда Алла Таалам канча деген хидаяттын эшигин ачты. Ага чейин кандай деген күндөр эле. Мына берекенин эшигин ачтыбы? Ар бир үй азыр айылда үйлөргө карай эки этаж болуп кетти. Дагы эле шүгүрсүз кылып атабыз. Дасторконубуз толуп кетти. Бир жүгөрү маканинин нанын жеп калбадык беле? Талон менен нандарды, кум шекерлерди талон менен 90-91-жылы алып калбадык беле? Ундарды унутуп калдык кандай болуп калганда, талашкан күндөр кандай эле. Бананды вообще көргөн эмес эле го, туугандар. Азыр, машалла, бананды балдарыбыз тебиритип жеп атат го. Мынакей, кудайга шүгүр кылайлы. Мечиттерибиз баардыгына. Ошон үчүн, иншалла, ынтымак болойлу, тартиптүүлүк болсун. Тартиптүүлүк болсун. Машалла, аксакалдардын сөзүн угайлы, улууларды урматтайлы, жетекчиге баш ийели. Токтотойлу калганды. Жетекчиге эмне десе, баш ийели. Ынтымак ушунда турат. Үйдө ким жетекчи? Ата. Айылда ким жетекчи? А өзүнүн айылы. Мамлекеттин ким жетекчиси? Ошо менен, иншалла, үйдө порядок келет, элибизде порядок, тартиптүүлүк келет. Альхамдулилля, ибадатыбыз жайында болуп, Алла Таалам жүзүбүздү жарыктырат. Алла Таала баарыбыздардан ыраазы болсун. Бир аз 5-10 мүнөт кечигип калдык, узагыраак сапардан келип калдык. Сиздерден бир суран сөз, азыр, иншалла, кудай кааласа, жума намазы кечиктирбей окуйлу. Жума намазы окуп бүткөндөн кийин шашылгандарга уруксат. Бишкекке барам, Ошко барам, дыйканчылык иштери эч немеси жок. Ким шашылбаса, жумадан кийин дагы калса, азыр суроо жооп сурооңуздар болсо, сурооңуздарга жооп берели. Бир аз ыймандашып, анан, кудай кааласа, таркап кетебиз. Бирок дагы эле баштан айтайын, шашылгандарга эч кандай кармоо жок. Иншалла, аларга баардыгына уруксат. Алла Таалам өзүнүн жолунда жакшылыкта жолуктура берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.